Баштапкы капиталы 50 миллион долларды түзгөн Өзбек Кыргыз өнүктүрүү фондунун ачылышы Аларча мамлекеттик резиденциясында өттү. Ага министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров жана Өзбекстандын вице-премьер-министри, инвестиция жана тышкы соода министри Сардор Жумрузаков катышты. Бүгүнкү иш-чара достуктун, ынак коңшулуктун жана стратегиялык өнөктөштүктүн духунда эки тараптуу мамилелерди өнүктүрүүнүн айкын мисалы экендигин өз сөзүндө Акылбек Жапаров белгиледи. Özbekistan Kırgızstan'dan soğuda ekonomikalı önüktöştörünün biri. Birok bugün kügünde kızmattaştık mümkünçülük tolğu menen açılgan emes. Kırgızstan'ın prezidenti Sadır Japarov'tan 2021 yılın mart ayında Özbekistan'a jasağan rasmi saparın alkağında ek ülke başçıların ortosunda kol koyulgan gelişimden alkağında bugün kügünde aymaktık ekonomikalı integrasiya aktivdü önügüp jatat. Ошол учурда биз жергиликтүү рынок менен чектелбестен, тескерисинче дүйнөлүк суроо талаптын алкагында экономикалык потенциалыбызды ишке ашырууга умтулуп жатабыз. Эске салсак, фондту түзүү боюнча документке мамлекеттердин чарба жүргүзүүчү субъекттеринин ортосундагы соода, инвестициялык жана каржылык мамилелерди тереңдетүүгө жана кеңейтүүгө эки тараптын кызыкчылыгынын негизинде кол коюлган. Өзбекстандын вице-премьер-министринин айтымында Кыргызстан Өзбекстан үчүн жөн гана коңшу эмес, тарыхы, маданияты жана салты бир боордош эл. Довести объемы взаимной торговли до 2 миллиардов долларов. Акыркы жылдарда өлкөлөр ортосундагы товар айлантуунун көлөмү 5 эсеге өстү. Алдыда биз өнөктөштүк потенциалыбызды өнүктүрүүнү жана жогорулатууну, ошондой эле инвестиция тартууну активдештирүүнү пландап жатабыз. Фонд кызматташуунун алкагында реалдуу натыйжаларга жетишүүгө кызмат кылат деп ишенем. Жакынкы убакта бул фондту толук масштабтуу ишке ашырууга киришебиз. Фонд Кыргызстан менен Өзбекстандын ортосундагы экономикалык кызматташтыкты өнүктүрүү мүмкүнчүлүктөрдү натыйжалуу пайдалануу максатында түзүлгөн. Андыктан фонддун милдеттери, функциялары, түзүмү жана иштөө тартиби, ошондой эле анын башкаруу органдарынын компетенциялары жана ыйгарым укуктары устав менен аныкталат. Буюрса мына биз баштап атабыз. Азыр биздин капиталыбыз 50 миллион доллар баштапкы капитал катары болуп 200 миллион долларга чейин өсөт, кудай буюрса. Ошондо биз мына энергетика, айыл чарба, өндүрүш, туризм секторларын каржылаганга фондту даярдап атабыз. Биздин орточо мөөнөт 7 жылдан 10 жылга чейин кредиттин мөөнөтү жакшы, узак деп айтып кетсек болот. Жана 1 жылдык льготтук ставкасы болот, то есть проценттер төлөнбөйт. Вот. Ставкасы, пайыздык ставкасы 4% 5%га чейин болот доллар түрүндө. Фонд каржылай турган долбоордун эң алгачкысы Кытайдан Фергана өрөөнүнө товар ташуу максатында Баткен облусунун Кызылкыя шаарына логистикалык борбор куруу каралып жатат. Эки өлкөнүн алакасына жакшы таасир эткен бул фонд ишмердүүлүгүн толук кандуу баштаса 350 чукул долбоорлорду ишке ашыруу пландалууда. Түрлүү мындай тармактарда ошол эле мезгилде мына текстиль багытында, айыл чарба багытында, ошол мал чарба багытында, ошол эле мезгилде мынагу кен байлыктар багытында бүгүнкү күндө көп көмүрдү башканы тиги Өзбекстан экспортировать этип алып аткан учурлары бар. Бул боюнча биз албетте тыгыз байланышта кызматташышыбыз керек. Фонддун каржылай турган негизги багыты ишкерчилик, анын ичинен экономиканын маанилүү тармактары болгон айыл чарба жана туризм, кайра иштетүү, өндүрүш, транспорт жана логистика болмокчу. Өзбек кыргыз кызматташтыгы тараптар үчүн абдан маанилүү, анын ичинде жанаша жайгашкан облустарындагы кызматташуу мамилелери тереңдеп, ар тараптуу жемишин берет дешет серепчилер. Айжан Омолдошова, Тимур Сыдыгалиев, Алатоо 24.